мына азыркы күндө жаштар кудай буюрса баары жакшылыкка өзгөрүлүп келип атканын бир аз байкалып атат да. Бирок ушу амал кылуу тарабына бир аз алсыздай туюлат да, жеке мен үчүнчү. Вот көп нерсени билебиз, ушу билген нерсебиз да бай. Амал жүзүнө аткара турган болсок, балким такыр башкача болмок да биздин жашообуз. Ушу эң оңой жолдорун, анан жакшы жолдорун сунуштап кетесизби бизге? Амал кантип амал кылуу керек? Билген нерселерибизге, уккан сөздөрүбүзгө, уккан сабактарыбызга бай. Эми дароо кыла башта да. Өтө маанилүү. Анан бирөөлөргө айта бер. Бирөөлөргө айтсаң, ошол акыбал өзүңө келет. Бирөөгө акыл айтканда, ниетиңде мен ушуну оңдоп атам, ушул акыл айтып атам деген ой болбосун. Бирөөнү оңдогудай биз кимбиз? Бирөөнү оңжолосогудай биз кимбиз? Кидаясы туура жол бир газ жараткан берет. Бирок өзүңдүн жүрөгүң өзүңө жакын. Өзүңдүн мээң өзүңө жакын. Сүйлөгөндө биринчи өзүң угасың. Өзүңдүн жүрөгүңө сиңет. Ошону айта бер, балким бир күнү сөзү болот, анан өзү болот дейт бул маанилүү. Анан дароо кыл да. Мен бүгүн бирдекени байкап эми айтып коеюн, балким орунду, балким орунсуз. Кийинки мезгилдерде мындай оронгон, жоголчан кыздар көбөйө баштады. Эми ыймандуу деп ойлойбуз, ошондой бир жакшы күмөн кылабыз. Бирок бир нерсени айтайын да. Бүгүн эле көрдүм, эки оронгон кыз көчөдө балдар менен жетелешип жүрөт. Парктарда кучакташып отургандарды көрө баштадык. Эмне ниет менен оронгонун мен билбедим да. Балким ушул ыймандуу деп балдар көз салсын дейби. Же бир ар жагын түшүнбөйбү, бир парызды кылып атам, калганын кылбай эле койсом болот дейби. Көрдүң бе, ошонун Балким өзү турмушка чыгуу мындай чыктында. ыйман, эртең турмушка чыгып алсам, бунун өзү өзүн далдап атат, элди далдап атат да. Карасаң, ошого айтат элем да мындай сакалдын дагы, селденин дагы, жоолуктун дагы чоң жоопкерчилиги бар. Сыртыңнан сүрөт башка, ичиңдеги акыбал башка болсо жакшы эмес. Элестетип көр, курсагың ачып баратасың да. Анан бир жерде турат, кафе деп турат, кебап деп турат, манты деп турат. Кафе деп кире калсаң, ичинде спорт залда адамдар куруш ойноп атат, штанга көтөрүп атат. Ошондой болуп калды азыр. Сыртыбыздагы өңүбүз башка, ичтеги акыбалыбыз башка болуп калды. Эми көп учурда. Ошон үчүн ушундай бир тилек кылалы, Руминин сөзү бар. Кандай болсоң ошондой көрүн, кандай көрүнсөң ошондой бол деп. Ошон үчүн биринчи көбүрөөк айт, экинчи дароо амал кыл, эң башкысы тилек кыл. Эй жараткан Аллам, сөзүм менен ишим дал келсе экен депчи. Сөзүм менен ишим дал келсе экен. Анткени сөз менен иш дал келбесе, сөзүң өтүмсүз болот. Карасаң, балаңа айтып атасың да жалган жарытпайт, калктын казаны кайнабайт, эч качан калп айтпа деп атасың. Анан бирөө телефон чалып калса же эшикти кылдатып калса, бар мени сураса жок деп койдуп атасың да. Балага кайсыл нерсе таасир этет, кайсыл нерсе эсте калат? Өзүң чылым чегип атасың, балаңа айтып атасың, балам ушуну чекте, чексең келеси болуп каласың мага окшоп. Бала көргөнүнө ишенет, атам калп айтып атат дейт. Эгерде келеси болсо, зыяндуу болсо атам чекпейт эле деп ошондой тыянак кылат. Көрдүң бе, ошон үчүн амал кылалы. Ошого мен бир деген суранат элем, эрте жаткыла, эрте тургула. Жашоонун берекеси ушундан башталат. Анан көбүрөөк кыймылдагыла. Жашоонун берекеси ушундан башталат. Мурдагы аталарыбыз эмне үчүн күчтүү болгон, бакубат болгон? Анткени алардын жеген тамагы күчтүү болгон. Анан өздөрү да көп кыймылдаган, ат минген, отун ташыган, суу ташыган, мындай таза абада көп жүргөн. Азыр биз ошондой эле тамак жеп атабыз, бирок кыймылдабай койдук да. Керек болсо телевизорго да барбайбыз, колубузда пульт. Ошон үчүн семиргендер көбөйдү, ооругандар көбөйдү, эрте картайгандар көбөйдү, жүрөгү кармагандар көбөйдү. Ошон үчүн эрте жат, жашооңдо береке болот. Эрте тур, жашооңдо береке болот. Анан көбүрөөк кыймылда. Ошондо айткан сөзүң менен кылган ишиң дал келе баштайт. Анан дагы бир нерсе бар да. Адамда көрө албастык бар. Жакшылык бар жерде адамдын ич тардыгы кошо болот экен. Бул эми адам табияты экен да. Ошон үчүн дейт, мүрзөдөгүлөрдүн дейт 80% тирилип келип, ушул мүрзөдөгүлөрдүн 80% көздөн өлгөн бизди тишенгиле дейт да. Адам мындай кыздын өңгөчүн тартып, көзүн агытып койсо, ошол көз тиет деген сөз бар. Ошон үчүн өзүмө дем салып жүр. Бул бир. Анан ошол өтө маанилүү нерсе, ичи тардыктан Кудай сакта. Анан бир чоң күнөө бар, кыйбат деген. Ошол эмне үчүн болот? Көбүнчө ичи тардыктан, көрө албастыктан да. Бирөө бир ийгиликке жетип атат, сен колуңан келген эмне? Аркасына сүйлөп коюшу. Эми өзүчө эле кыйын болуп калыптыр. Бир машина минип алып эле, тим эле самолет мингендей эле кайкаят өзүнчө эле. Бир үй салып алыптыр, эми дүйнөдө ошонун эле бир ак сарайы бардай деп сүйлөй беребиз да. Бир өң келбети жакшынакай болсо, өзүнчө эле аккуу, өзүнчө эле таттуу деп, ушунун баардыгы өтө чоң күнөө. Ушунчалык чоң күнөө, кыйбаттан кутула албайсың. Мисалы сен 100 адамдын алдында бир адамды жамандап койдуң ба? Ошол сен жамандаган адамга барып туруп,
кечирип кой, мен сени жамандадым эле, акыңды адал кылып кой десең, аны менен кутулуп алат экенсиң да. Аны жамандаган 100 адамдын алдында ар бирин алдында мактап чыгышың керек экен. Чи бирөөнү жамандаган келгенде, аркасынан зыйбат кылган келгенде, отур дагы мактай башта. Ушундай мактай башта, ушундай мактай башта. Ошон үчүн угуп аткандарга бир тапшырма берейин. Бир жакшы тапшырма берейин да. Азыр өзүңөр эң жаман көргөн, өзүңөр эң төмөн деген кишилерди эстегиле. Мындай жакшылап эстегиле дагы бир же эки же үч адамды. Анан таң аткы чакта ошолор жөнүндө жакшы ойлоп, жакшы жактарын таап чыктыбы. Анан бирөөлөргө айтып бергиле. Көрдүңбү, сөзү болот дейт, анан өзү болот дейт. Жаманды жакшы дей берсең жакшы болуп кете берет. Апам бир сөзү бар, балам, жакшы дей берсең жаман да жакшы болуп кетет депчи. Ошон үчүн балаңды эшек дейсиң, чочко дейсиң, адам болбойсуң дейсиң, мени укпай атат дейсиң. Укпай кете берет. Анан менин балам макулдуу, аябай сөзүмдү аткарат, жирек, эртең менен өзү эле төшөгүн жыйнап коет дей берсең, бала ошону аткара берет да. Ошон үчүн эми жолдору бир топ, жараткан бизге ыйман берсин, береке берсин, Кудайым өзү колдосун. Мени чакырганыңа чоң рахмат. Адамдан адамга бергенчи эң чоң белеги кайсыл убактысы. Мына ушуларды көрүп аткан адамдардын баардыгы иштери көп. Чубак ажы эмесмин мен, Абшыгүр ажы эмесмин, мен Максат ажы эмесмин. Мен бир капыр маданиятта чоң педагог эмесмин, бирок ушунча убактыңарды бергендерге чоң рахмат. Жараткан ыраазы болсун, улмат берсин, дөөлөт берсин, чоң рахмат. Күнү бүтсө саргаят кыл арчада, Кудай билет күндөр жетет канчага. Ким издесе талат дешет акыры, туура жолду издегенден чарчабы. Көп адамдар айтат, Кудай акыркы демиме сен ыйман бер деп. Бул туура эмес, жараткан акыркы демим ыйман менен чыксын деп тилек кылыш керек. Анткени бир дем калганда деле ыйман ала жарап калышы мүмкүн. Ыйман менен жашайлы, ыйман менен акыркы кетели. Бир учур келет, сени жалгыз бир жака көтөрүп барат. Жалгыз канчалык жакшы кийимдерди кийбе, оронгонуң 2 метр кебез болот, ашпарты 3-4 метр. Анан канча жакшылөрдө жашаба, жаткан жериң караңгы көр болот. Ошол чыныгы уюм. Ошо караңгы көргө киргенде, жалгыз калганыбызда баягы эки периште келгенде жаратканым биздин мээримин алганда жашай кетелели. Ошон үчүн тилди сактайлы, көзү сактайлы, туура жолду издейли, туура жолдо жараткан адаштырбас. Такыбалык деген ушундай нерсе, болгон бир кууш, бир жалгыз аяк жол, эки жагы тикен. Бул жагын бассаң бутуңа тикен кирет, бул жагын бассаң бутуңа тикен кирет. Кутулуштун бир гана жолу бар, түз жүрөлү, түз жашайлы, түз жүргөн акыл алда, жараткан өлүм алда тоба насип этсин, өлүм учурунда рахат берсин, өлүмдөн кийин бизди кечирсин, жараткан өзүнүн сүйүктүүлөрүнүн тизмесине бизди да кошсун. Ошого амалыбыз, кадамыбыз, жамалыбыз бардыгы төп келгендей болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат, элибизге, журубузга береке, бойдоктордун бешенесине жараткан кадырын биле турган, сыйлай турган, урматтай турган жакшынакай жарларды туш кылсын. Үйбүлөлөр болсо биринин кадырын бири билсин, укум тукумубуздун оолосун көтөрсүн, Кыргызстандын туусун көтөргөн эр азамат уул кыздарыбыз көбүрөөк чыксын. Рахмат.